Нокен комментарийин айла. Ассаламу алейкум, урматтуу жылкы көрөрмандары. Шекер уруктан чыгат. Азыр. Келиң, ака, мага жакыныраак келиң. Маалыматын бериң. Бул Кочкор Атадан Орозал экенин аттын баласы экен деп голосовой жөнөттү. Сиз кимден алдыңыз эле, ака? Жерден суроо жооп кылып эле берип коебуз, ака. Муну Максат деген эмеден алгам, жездеден алгам. Максат жездеңиз каерден болот? Самарыктан болот. Самарык, Чекирлердин айылынан болот экен. Чекирден айылынан болот. Анан мунун атасы Ороза эле экен. Розали деген аттын балдарынан экен. Жашы пышты. Азыр 3 жаш. Ал пышты, 3 жаш азыр. Сиздин колуңузга качан келди эле? Менин коюма 2 ай болду келгенине. 2 ай. Сиздин колуңузга, аке? Муну эч ким жок, минген адам жок болот да. Көп турган турса алиң болуп калат, ойноп. Вообще ошого сатып туруп мен бир жака кетем да. Багуусу жакшы экен, а? Бирок 1 килодан эле жем жейт болгону. Болду. Муну бага турган болсо 1 килограммдан жем жеп атат. 1 килограмм. Демек, 3 жаш. Минги кылып үйрөтүп коюпсуз. Үйрөтүп. Кунанында минилген бекен? Ооба, кунанында минген. Чекир Өтө урук. куш, өтө куш. Азыр көрүп коеюн. Мына. Азыр мен түшүнүгүм боюнча мен ошо 490дорго, жанагы ахиллестерге барат окшойт деп койдум. Эмне дегенде, Кеңеш акенин кайнатасында болгон экен да. Бунун атасынын атасы окшойт ал. Ооба, ошондой. Анан ону жаныбызда бала айтып атат, 400 миңге алды деп. Ушу чынбы? 400 миңге алгам, бирок мен азыр эмесине коюп эле акча зарыл да, ошого. Сатып туруп, мен өзүм кетем. Менге эч караганга эч ким жок болот. Ошого эле неме кылып атам. Сиз канчага коесуз? Мен 350ге. 350гө. 50 миң күйүп бере бересиз. Күйүп бере берем. Эгер кызыккан адам болсо, калганын өзү мына азыр көрөсүңөр. Кандай өтө куш ана. Нары бери кой берип койсо болобу же? Койсо болот. Үкам, бир чуркатып койчу. Курулганда бул азыр. Ордун ама оздара кидире экен мунучу. Ана, болду, эми секин курч экендиги көрүнүп турат. Өзү чекирлер курч болот чынында. Боюн тарттыңыз беле? Бою 1,55, бир ушундай чем-то экен да. 1,55ке тартып ала берет, а? Ооба, тартып берет. Ден соолугу, буту, колу баары жакшыбы? Закон бар жогу мында. Туп тунук бар жогучу. Жеп ичиши эми коро. Жакшы. Любой нерсени жей берет. Мына эми азыр биз Көп кыскача эле маалымат берип чыгарабыз да, анан кийин калганын телефон аркылуу бере бересиз баарын, а? Мына, туугандар, 2 ай мурун 400 миңге алган. Азыр кетем дейт. 350 миңге коем дейт. Ана, кабагы, мойну, көкүрөк, буттары, арт жагы. Үстү кандай экен, укам? Зор бекен? Алдыга бастырчы секин. Чатаяктарын көрөлү. Адрес экен да, дагы бир жолу кайталайын. Аке, телефон номериңизди айтыңчы. 804 560. Экранга жазып да коем. Буюрса, сооданы телефон менен кааласаңар келип көрүп, жанынан сооданы кыла бересиңер. Маалыматын кыскача бердик. Толуктап калганын атасы менен сүйлөшүп баарын бүтүрө бересиңер. Биз коштошобуз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.